Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Дагы бир сиздер үчүн ак тулпарды жарнама кылабыз. Тагыраагы, грузовик, Кыргызстан номери менен белгилүү Мерседес грузовик, 2003 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2,7, коробка механика, өзүңүздөргө белгилүү. Телефон номерлерин жакшылап жазып алыңыздар. Сырткы көрүнүшүн мен сиздерге бир көргөзүп өтөйүн. Унаанын абалы идеальный форматта, анан унаа алмашуу жолдору да бар. Эмнеге десеңиздер, жеңил автоунааларга. Мына арткы бөлүгү, ички салонун да көргөзүп коеюн. Мына олтургучтар же болбосо жүк жүктөөчү жайы, эки люк бар, биринчи, экинчи, көрдүңүздөрбү? Арткы тарткычтары аракетте болгон, дөңгөлөктөрү жалгыз дөңгөлөктүү. Жүк жүктөөчү жайын жана ошондой эле салон көргөзүп өтөйүн. Эме, салон жарындагы орундуктары менен белгилүү жана ошондой эле бул жака жатып кетсе да болот, жүк жүктөсө да болот. Грузовик негизинен ишке, жумушка даяр, абалы сонун, алып туруп эле минишиңиздер керек. Баасы 11 000 доллар, кеми бар, сүйлөшөсүздөр. Анан алмашуу жолдору кайсыл унаага каралган десеңиздер, жеңил автоунааларга каралган. Сүйлөшө бересиздер, алып чалып байланышасыздар. Мына ички абалын көрдүңүздөрбү? Эки люк бар, арткы дөңгөлөгү жалгыз дөңгөлөктүү тарткыч, сырткы бөлүгү идеальный форматта, сонун. Байланышыңыздар, чалып алсаңыздар болот. Тез Жарыя каналы сиздердин кызматыңыздарда.